Assalamu alaikum. Ардактуу замандаштар, жалпы кыргызстандыктар, кымбаттуу унаа сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мен силерге бул чыгарышта сатыла турган дагы бир мынакей аппак түстөгү Nexia 1 автоунаасын көрсөтөм. Мынакей Nexia келип калды. Бул автоунаа учурда Баткен шаарында турат, урматтуу көрүүчүлөр, сатылат мынакей эсе. Салам алейкум. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Так, машинаны сатка койдуңуз. Сатқа қойдыңыз. Мынакей машинаңыз бір көрейли. Сіздерге урматтуу көрүүчүлөр, сырт кабалына мынакей бир сыйра көрсөтөйүн. Айланып. Аппак, жакшынакай, көзгө жагымдуу, бир көргөндө мынакей ашык болуп кала турган автоунаа десем дагы ашык чыгып кеткен болбойм. Себеби дегенде ак түстөгү автоунаалар азыркы учурда эң популярдуу автоунаалар деп айтат элем. Так, унааңыз боюнча сиз менен маектешели эми. Так, машина жылы канча? 2004. Жылы 2004. Бул Nexia'нын биринчи кузову, Ооба, биринчи. Nexia'нын биринчи кузову. Так. Мотор кандай? Мотор жакшы. Жакшыбы? Май жебейт. Булардын мен билгенден эки түрү болот да, моторучу. Donus 16 клапан, Donus 8 клапан, анан простой мотор болот. Простой. Бул простой мотор. Ооба. Жана Donus эмес, простой мотор, Простой. Жөнөкөй, жакшы. Так, мынакей, көрдүңүздөр, простой мотор дейт. Объему канча? Кыймылдатыш көлөмү? Объему 1.5. 1.5, 1.5 простой мотор. Бензин чыгымы канча бар 100 км? 6-7 го дейм. 6-7 болуп калат, да. Мына айткандай экономдуу автоунаа, Өтө экономичный машина. өтө экономичный. Тартышы кандай? Тарсыз зор. Жакшы. Бар жакшы. Баткенден мисалы үчүн Ошко, Бишкекке айдап барып кетсе болобу? Ооба, Жакшы, мына караңыздар, Nexia 1. Мен Nexia айдагандардан көп сурайт элем, кандай унаа деп, негизи өзүм деле кызыгат элем. Nexia'нын биринчи кузовдагылары бир аз жумшак болот деп айтышты, урматтуу көрүүчүлөр. Ошондойбу, жумшак болот биринчиси. Жумшак. Анан сапаттуу мындай бышыгыраак болот деп айтышты. Ооба. Ушундай, жакшы. Сен экинчи кузовго караганда Жакшы, эми мына салон бир көрөлүчү. Мына салон бир көрсөтүп кетейин. Мына. Так, электро көтөргүч эмес, простой экен, айнектери. Гидравлика жок, простой. Гидравлика жок, бүт бары простой. Бирок руль жумшак эле болуш керек, Ооба, жумшак эле, сен 07-лерге караганда жумшак да. 07-ге караганда жумшак болот, айдаганда. Жакшы. Мына сонун чехолду кийгиз койсуз. Так, потолоктору таза, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей. Коробка механика 5 ступка. Мында кондиционер жок. Мына. Бүт бары простой экен. Электричество бүт бары иштейби? Бар иштейт. Багажды ачыңызчы, багажды. Мына. Арткы салону да. Салондору жакшы. Таза экен негизи. Машинаны таза кармайт экенсиз. Так, бул жагы багаж. Багаж кенен болот экен, Ооба, булар текен. Мына, багаж кенен. Таза караңыздар. Мында костюмшун барбы дейм, Мында чехол. Да, бул жакта запаска баллону бар. Бул алды арты урулган эмес, машина, Таптаза. Таза, жакшы. Так, мына. Урматтуу көрүүчүлөр, бул унаа азыркы учурда Баткен шаарында турат. Сыртты абалына келсек, мынакей. Могул жерлерде кичине бир аз эмеси бар, краскасы көчкөн жерлери бар экен, кузовдо. Башка кузовдо эч кандай иши жок. Акчасын айтыңызчы, акчасы канча? Акчасыны 200 отас. 200 миң сом. Кем бар. 200 миң сом кем бар. Жакшы келет сот түшүп бересизби? Түшүп бересиз, Документтер такпы баары? Документи так. Так. Сразу оформление кылып өткөрүп бересиз. Ооба. Мына, уктуңуздар. 200 миң сом кеми бар дейт. 200 миң сомго ушундай автоунаа алсаңыздар, демек жакшы эле. Узакка мингенге, жакшы сакталган, жакшы жүргөн автоунаа мынакей сиздер үчүн сатка коюлду. Андыктан экранда телефон аркылуу тез арада байланышыңыздар, ушул Nexia'нын ээси менен сүйлөшүңүздөр, баалашыңыздар, акчасын жакшы келиштирип, ушул автоунааны Баткенден айдап кетиңиздер. Мен жыйынтыктайм. Ак жолтой болсун машина. Кимге болсо дагы насип болсун, Рахмат сизге дагы.